Менин атым Мирлан болот. Мен Талас облусунан, Бакай Ата районунан келгем. Бишкекке келгениме бир где-то 2 жылдай болуп калды. Мен 2 жылда бөлөк иштер менен, кара жумуштар менен жүрдүм. Анан кандайдыр бир момент ойлондум да, эмнеге кечке ошентип жүрө берем деп, багытымды алмаштыргым келди, өзүмдүн профессиямды, кесибимди. Анан кийин интернетке кирип калсам, ушу Motion Web IT академиясында маркетолог боюнча курска набор болуп атканын көрүп калдым. Менеджерлер менен байланышып, мындай курс тууралуу толук маалымат алып алдым да. Мен ушул курсту тандаганымдын себеби бул азыркы замандагы, биздин заманда эң алдыңкы жакшы кесиптердин бири болуп келатат интернет маркетолог. Ошон үчүн мен ушул курсту тандадым. Курска келип атканда менде аябай сомнение болду. Ушунча акча төлөп аткандан кийин эчтеке билбей калсам эмне болот деген. Даже Элдик Хаустун жанына келип, жарым саат чейин ойлонуп отурдум го дейм, бирден кирбей эле койсомбу деп. Анан чечилип мен кирдим да. Эң башында келээрде, мен курска жазылаарда ушундай ойлонгон элем, ушул кесип эмне жумуш аткарат деген. Баарын аныктап чыктым, баарын карасам, бүт баардык жерде маркетолог деген сөз бар экен. Ошо интернеттен карап, окуп жүрүп, акырында ушу Motion Web тандап, ушу Motion Webке келдим, окудум. Буга чейин ушу магазин ачсам, ушу Инстаграм алып барганды үйрөнсөм деп кыялданчумун. Ушу курстан ошонун баарын толугу менен үйрөнүп алдым. Тренингдин мага жаккан жери бул качество болду эң жакшысы. Эң кызыктуу эмеси деген мага визуал менен копирайтер темасы абдан жакты. Курс учурунда кандай жетишкендиктерге, мен кандай десем, көп эле жетишкендикке жетип алдым. Өзүмдүн даже мындай мен билбеген талантым бар экенин да билдим да. Кандай талант десеңиз, мен текст жазган жактан, текст болбосо ыр жазган жактан менин талантым бар экен да. Өзүм да ойлогон эмесмин мындай творческий адаммын депчи, что кеч түшүндүм да, ушу курска келгенден кийин билип алдым. Кесибим повар болчу. Буга чейин мен өзүмдү башка жактан эч кандай элестеткен эмесмин. Мен өзүмдүн будущийимди мындай кухнядан эле көрчүмүн да. Бирок кандайдыр бир момент келди, мен өзүмдүн профессиямды алмаштырып келдим. Мен motion ду тандадым да. А motion дугу эжелер, билим берген эжелер мага менин багытымды өзгөртүп койду. Азыркы 2 күндө тапкан акчам, бул чистый акча болгону, бул 3200 болду. Бишкекте жашагандарга эле эмес, но жети областка сунуштамакмын motion дун курсун. Себебин айтып кетсем, кыргыз тилинде түшүнүктүү, анткени мен өзүм орусчаны жакшы билбейм. Ошон үчүн мен motion ду тандадым да. Баардык курсу кыргызча и тренерлер аябай жакшы, сонун өтөт сабакты, түшүнүктүү прям. Эгер мындай жашооңдо кыйынчылык болсо да, сурап билип, советин берип, кандай десем дагы, неме да, мындай темада болбогон нерсени да түшүндүрүп кетет да, жашоодо болгон нерселердин баарын. Ошодон улам багытты да мындай өзгөртүп кетсе болот. Буга чейин ойлоп жүрчүмүн көп эле нерсени билем деп. Бул жака келип билдим, көп нерсени билбейт экенмин, ошолордун баарын үйрөнүп алдым. Маркетолог өзү бул азыр абдан жакшы кесип да. Бул интернет менен эле үйдө жатып эле көп акча таап койсоң болот. Эгер ошо маркетолог курсун окугуңуздар келсе, мен мындай элге айтмакмын, ушу Motion Web IT академиясына келип окусун депчи. Бир гана эле маркетолог курсун эмес, full stack, UX, UI курстарын да мындай сунуштамакмын. Анткени бул жерде тренерлердин уровени аябай чоң биринчиден, экинчиден, кыргыз тилинде өтүшөт, аябай жакшы өтүшөт. Мен ошол жагынан мындай баалуулук бере алам да Motion Webке.